15 апрелге карата күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Саламатсызбы? Ошто мэрия үйдү бузуп жатканда ичинде калып кеткен 11 жашар кыз жаракат алды. Ошто 12 апрелде Наваи көчөсүндө жол боюндагы үйлөр буздурулуп жатканда 11 жашар кыз жаракат алды. Бул тууралуу клубка жабыркаган кыздын тайнеси билдирди. Анын айтымында, мэриянын кызматкерлери үйдү бузууга келгенде кыз үйдө жалгыз болгон. Анын колуна жана башына психолог уруп түшкөн. Аял мэрия анын үйүнүн 1 сотук жери бузулат деп аныктаганын айтты. Бирок мэриянын кызматкерлери ишемби күнү үйдүн ээси жокто бузуу иштерин жүргүзгөнүнө нааразы болду. Ош ШИИБтен бул факт катталып, учурда текшерүү жүрүп жатканын билдиришти. Маалыматка караганда, ишти жүргүзгөн бардык кызматкерлер жана бригадирлер тергөөгө чакырылган жана кызга соттук медициналык экспертиза дайындалган. Ош бийлиги Наваи көчөсүн 30 метрге кеңейтүүнү пландап жатат. Бул үчүн жолдун боюндагы үйлөрдүн кызыл сызыкка чыккан аймактары сөдүрүлмөй болгон. Мэрия эскертүү берип, 12 апрелде курулуштарды мажбурлап буза баштаган. Бирок тургундар мэрия жол кошуу уюштуруп, түшүндүрүү иштерин жеткиликтүү жүргүзбөгөнүн айтышкан. Алар жолдун кеңейишине каршы эмес экенин белгилеп, комиссия үйлөрүнүн наркын адилет баалап, кинемти төлөнүп берилишин жана шарты бар жер тилкесине көчүрүшүн талап кылышкан. Укук коргоочу Рита Карасартованын үйү тинтилип, өзү 48 саатка камалды. Укук коргоочу Рита Карасартова 48 саатка камакка алынды. 14 апрелдин кечинде анын үйү тинтүүгө алынган. Карасартова тинтүүгө буга чейин баракчасына Тилекмат Курьяновдун катын жарыялаганы себеп болгонун божомолдогон. Анын кызы Касиет Моморбай тинтүүгө түндө 12 киши келгенин, анын үчөө куралчан жана бет капчан болгонун айтты. Ошондой эле алар апасы менен кошо электрондук буюмдарды жана документтерди алып кеткенин кошумчалады. Ошол эле күнү Карасартова баракчасына активист Тилекмат Курьянов ага бир нерсе болсо жарыялоону өтүнгөн каты менен бөлүшкөн. Анда Курьянов үй бүлөсүнө кайрылып кечирим сураган. Ошондой эле катта эч кандай мыйзамсыз иш жасабаганын, болгону мыйзам баарына бирдей өлкөдө жашагысы келгенин жазган. Жакындарынын айтымында, Дубайда Курьянов 10 апрелден бери дайынсыз болууда. Азырынча укук коргоо органдары анын жоголгону же тинтүү боюнча эч кандай маалымат тарата элек. Бирок 14 апрелде Бишкек милициясы массалык башаламандыкка шектелип, Курьяновдун 2 тарапташы кармалганын билдирген. Алар убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Абхаз жана Армян номурлуу унааларды легалдаштыруунун баасы түштү. Өлкөгө Абхазия жана Армениядан мыйзамсыздашылып келген унааларды мыйзамдаштыруунун баасы арзандады. Минкаптын төрагасы Рубек Касмалиев кол койгон токтом боюнча, кыймылдаткычтын көлөмү 2 литрге чейин болсо 50 000, андан көп учурда 100 000 сомдон төлөнөт. Ошондой эле унааны чек арадан алып өткөн документи жок болсо, ал 2024 жылдын 30 декабрында өткөн деп эсептелет. Буга чейин аталган унаалардын ээлери чогулуп бийликке кайрылуу жасаган. Алар легалдаштыруунун баасы өтө кымбат экенин айтып, аны арзандатууну талап кылышкан.